Алло, ассалам алейкум, Садыр Нургожоевич. Ассаламу алейкум, кандайсыздар? Ак Жол Үзүр. Эки. Эки. Алейкум, кандайсыз? Ассалам. Жакшы, рахмат. Өзүңүздөр кандайсыздар? Жакшы, коло медаль алсаңар да, кыргыз элиңер, Кыргызстанга силерди алтын уткандай жакшы көрүп турабыз. Ошондуктан көңүлүңөрдү чөгөрүп, башыңарды ийбегиле. Эң негизгиси, эли журтуңардын сыйынан, сырынан кетпесеңер болду. Чоң Чоң рахмат. рахмат. Алтын медалдан артык алтын башыңар аман болсун. Чоң рахмат, Садыр Нургожоевич. Спортту жакшы түшүнгөн адам катары айтайын, ар дайым эле жеңиш боло бербейт, татыктуу жеңиле да билиш керек өзү. Кыргыздын балбандарын бир эле Кыргызстан же коңшу өлкөлөр эле эмес, дүйнө жүзү жакшы билишет. Айрыкча силерди мына грек рим күрөшүн көркүнө чыгарган чыгаан балбандар катары жакшы тааныйт, жакшы сыйлашат. Мына ушуну унутпагыла. Чоң рахмат колдооңузга. Дүйнө жүзүнөн мыктылардын мыктысы эргелип, тандалып отуруп күч сынашкан бул Олимпиада оюндарында үчүнчү орундагы бул бактуу оюн. Ошондуктан коло медаль алып калдым деп капа болбошуңар керек. Баары негизи Кудайдын колунда. Шүгүрчүлүк келтирип, сабырдуу болсок, алдыда дагы далай далай кыл чайнашкан беттештериңер турат. Мына ошолорго даярданып, мыктылыгыңарды далилдеп, алтын медалдарды багындырышыңар керек. Муну силерден жалпы журтуңар чыдамсыздык менен күтүп атат. Олимпиадада коло медаль алышыңар менен дагы бир жолу куттуктаймын. Алдыда күрөшө турган балбандарыбызга менден салам айткыла. Аларга кеп кеңешиңерди айтып, дем күч берип тургула. Силер Айкөл баатыр Манастын тукумусуңар, муну ар дайым эстен чыгарбагыла. Биз силер менен сыймыктанабыз. Чоң рахмат дагы бир жолу, Садыр Нургожоевич. Эли журтуңарга, Кыргызстанга аман эсен келип алгыла. Чоң рахмат. Жолдошуңар кызыр болсун. Чоң рахмат айтканыңызга. Кудай буюрса, алтынына багынтабыз. Келип алгыла.